Like. Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн сиздерге Араван районунан салам айтабыз. Тактап айтканда, бүгүн Араван районуна караштуу Төө Моюн айылдык аймагында турабыз. Төө Моюн айылдык аймагынан Самат чыкмакчы, туугандар. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар, кандай ат болду. Самат маалыматты берет, сиздерге жеткирип өтөбүз, туугандар. Мына атты өзүңүздөр байкап көрүп турасыздар. Самат, ассалому алейкум. Асыл аке, келиң. Ден соолук жакшыбы? Ага, шүгүр аке, жакшыраак. Өзүңүз кандайсыз? Саламат. Салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, аке? Жакшы, иштер жакшы. Самат, көрүнбөй кеттиң го. Аллага шүгүр, аке, ушу жүрөбүз тиричиликтер менен, кичине иштер менен. Дыйканчылык. Дыйканчылык, жыйын терим, аке, күз келди. Күчтүү ат чыгат окшойт бул чыгарылышта, э? Кудай кааласа, аке, бүгүн жакшы ат чыгат. Жакшы ат. Ат тууралуу эми маалыматты бер. Турушу сүрөт экен, сынына сөз жок аттын. Аке, бүгүн таза кандуу ат чыгат, аке. Таза кандуубу? Ооба. Кыргыз жылкысыбы, таза кандуу? Аке, бунун жашы 5 жаш. Жашы 5 жаш. Ооба. Анан боюшу 1.55 менен 1.60тын ортосу, аке. 1.55, 60тын аралыгы, э? Ооба. Мындай өзү дагы байкалып турса керек. От. Түбү кайсыл жерден келген ат? Түбү ушу, аке, ушу Бишкек жактан келгендер бизге. Чүйдүн жылкысы түбү. Чүйдүнүкү, каердики, короче. Порода ошондо кандай болуп калат бул? Порода ушу чистокровныйлерден болуп калат, аке. Чистокровный кыргыз жылкысы. Ооба. Конзаводдордон чыккан экен да. Ооба. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Өтө тез от, аке. Тезби? Мына атты көрүңүздөр. Ат сууту келип, азыр чапса болобу, болбойбу, эмнелерин көрсөтөбүз эми көрүүчүлөргө? Аке, от жакшы сүйүп элек али. Жакшы сууту келе элекпи? Саматтын да телефонун. Анан, Расул аке, бул ат онча мынчасы отура албайт, аке, буга. Эмнеге, түшүп калабы ат? От өтө эле тез, аке. Скорость катуу өтө эле, э? Скорость өтө эле катуу. Мына атты көрүп турасыздар өзүңүздөр. Ат саратан жемине тойдубу, Самат? Ой, аке, дагы 20 күндүк суут калды, аке, кудай кааласа. Бастырылып атабы азыр ушул тапта? Булагы хам, аке, ишеничтүү булагычы. Салынып чабылган булакка, кандай булактарга? 2 жылдан бери өзүбүз чабабыз, аке, ат. Ушу кичине акча керек болуп, ушу себептер менен сатып атабыз, аке, ат. Себеп? Ким алса дагы күйбөйт, аке, ат жакшы ат. Төрт казыгы таза, туяктарын тартып Төрт коеюнчу. казыгы жеп ичкен, аке. Кара туяк, мына кабактарын дагы байкаңыздар. Арка сандарын хам, көчтөрүн хам тартып коем, аке. Бул ат өтө тез го, повороттору. Бастырсаң, мындай чаткаяктарын дагы байкаңыздар, соруларыны. Ат үстү кандай, үстү? Аке, үстү тола аттын, аке. Үстү толобу? Мынакей, атты көрдүңүздөр, таза кандуу кыргыз жылкысы экен, Чүйдөн алып келинген. Аке, Атты бул атта беш беш ойносоң жыргайсың, аке, буга. Беш бешке салынган, салынган эмеспи? Жок, бизден баламан да толк, аке. Беш беш жок. Беш беш жок, аке. Командага салып үйрөтсө болот экен да анда. Болот, аке, раса ошо беш бешке жүгүрө турган ат, аке. Азыр басыл. Анан ат кичине корсураак, аке. Корсуракпы? Ооба. Ончо мынча адам мине албайт, өтө эле тез, аке, булчу. Дене мүчө сыны жайын экен. Буда кайманаты барбы, жокпу? Азыр кайтарып келсе, кайманатын сурайбыз. Ракета, аке. Ракета. Ракета экен кайманаты. Ай! Көрүп турасыздар атты. Жакса, байланыша бересиздер. Экранга номерлерин жазып калтырдык. Эмчи ат экен. Башы дагы эмпек, аке, бозду. Бурулабы эки жакка бирдей эле. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Эми, Самат, бул өзүңүн атың, кимдин аты эми? Бул, аке, ана ошо дыйкан акемдики, ошо чыгарып бер деп, ушул ат ана ошо акемдики, чисто дыйкан, аке. Дыйканбы? Ошо минип чыгарып бер дегениге бизден кызмат, аке. Кызмат. 3 жылдан бери ушул акем карап. Анарбай аке, бул өзүңүз чабып жүргөнсүзбү муну? 2 жылдан бери, кудай кааласа, чабып жүрөм. Кичине акча керек үчүн саттым. Колго жооштугу кандай эми аттын мындай? Жакшы эле, жооштугу. Жоош элеби? Коз. Көкүрөктөрү. Канча жылдан бери карайсыз эми? Кандай улактарга өзүңүз чаптыңыз муну же палбандарга чаптырасызбы? 2 жылдан бери чабам. 2 жылдан бери? Ооба. Кирип чыгышы, качышы, Жооп. топто турушу кандай эми? Жооп. Топто туруштарына жооп. Анча мынча адам мине албайт палбан болбосо, э? Рост өтө эле катуу чыгат экен. Өтө эле катуу. Көрүнүп турат өзү көрүүчүлөр. Аттан үзүлүш. Мындай кабактарынан эле айтып турат го, бул мындай кайсар ат көрүнүп турат да. Кайсар ака, бул өжөр да. Баягындай ат менен салыштырсаң ам күлүк болуп, баягы ат жеткирбегендей көрүнүп турат да кабактарынан. А мындай улак өткөндө кандай ат өзгөрүү болобу, болбойбу? Кандай? Атта улак ашканда өзгөрүү барбы атта? Катуу кетет. Илештирбейт ончо аттар. Муну эми баасыны канча дейсиз? Баасына токтолбойлубу? Баасын ушу дыйкан акам өзү айтсынчы. Айтыңчы баасы. 250 000 кеми бар. 250 000 кеми бар. Кеми бар. Ат жаккан болсо, улакта көрөйлү, кичине улакта текшерип көрөйлү десе, любой жерге жооппу? 20 күн суутса, кудай кааласа, даяр болуп калат. 20 күндө суу. 20 күндө сууту келет. Ооба. Саратан жемине Жеген. тойдубу быйыл? Койду. 2 жылдан бери саратан жем жейт. 2 жылдан бери. 2 жылдан. Курук отто турат. Курук отто турат. 2 жылдан бери курук отто турат. Мына көрдүңүздөр, туугандар. Ат жаккан болсо, ээсинин номерин калтырабыз. Эми мындай баасы жакыны канча? 250 Тиер. Кеми бар, келип көрсүн атты. 250 000 сом кеми болот. Кеми бар. Мынакей, туугандар. Дыйканчылык. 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 Келип көрө бересиздер, ат жаккан болсо 250 000 сом кеми бар экен, мынакей дыйкандардан чыгып атат. Атка лайк, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Ака өзү. Ракета экен, мынакей, туугандар. Мына атты көрдүңүздөр. Жакса, ээси менен байланышып алып калыңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды минеш насип кылган болсун.